Бабановтун жасаган иши көпчүлүккө үлгү, Таластагы айыл өкмөттүн жаңы кеңсеси пайдаланууга берилди. Документ иш кагаздары дароо өзгөрүлбөйт. Мамлекеттик тууну өзгөртүү долбоору комитетте колдоо тапты. 2 жылда 13 миң адам турак жай менен камсыз болот. Президент кыялымдагы Кыргызстан жаштар форумуна катышты. Эми ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк баяндап, эфирде күн жүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Саламатсыздарбы, сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева. Экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов Талас облусунун Айтматов районундагы Аманбаев айыл өкмөтүнө жаңы имарат куруп бергенин Жогорку Кеңештин маалымат кызматы кабарлады. Ачылыш салтанатына Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев баштаган жетекчилер катышкан. Жалпы аянты 780 чарчы метрди түзгөн имараттын курулушу ушул жылдын 1 июнунда башталган. Демөөрчүлөр миллион доллардан ашуун акча каражатын сарптаган айтылууда. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, калкты тейлөө борбору жана музей жайгашары белгилүү болду. Төрага өлкөнүн өнүгүүсүнө ар бир жарандын салым кошуусу маанилүү экенин белгилеген. Өлкөбүздөгү жаңылануларга өз салымын кошуп, борбордон алыс жайгашкан Аманбаев айылына ушундай заманбап имаратты куруп берген Өмүрбек Бабановдун жасаган иши көпчүлүккө үлгү. Мындай демилгелер дагы улантылып, ийгиликтүү ишкерлерибиз чыгаан уул кыздарыбыз өз айылдарынын өнүгүшүнө көмөк көрсөтөт деген ишенчтебиз. Анткени бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаруу менен алдыга жыла берсе Кыргызстаныбыз кубаттуу өнүккөн мамлекетке айланат, деди спикер. Андан тышкары төрага жаңы имаратта иштей турган жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жардам катары Жогорку Кеңештин атынан 300 миң сомдук сертификат тапшырды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Кумтөр ишине байланыштуу 20га жакын мамлекеттик жооптуу кызматкерлер жоопко тартылганын айтты. Кумтөр маселеси боюнча биз 2 президентти, 4 премьер-министрди, 2 спикерди, 10дон ашык мамлекеттик кызматкерлерди, жалпысынан 20га жакын мамлекеттик кызматта иштеген чоң кызматкерлерди жоопко тарттык. Ошонун негизинде Кумтөрдү мамлекетке кайтарып алдык, деди ал. Камчыбек Ташиев бул тууралуу Талас облусунун Айтматов районундагы Аманбаев айыл өкмөтүнүн жаңы имаратынын ачылышында айтты. Ташиев жоопко тартыла тургандар арасында мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабанов болгонун, бирок анын кылмыш иши далилденбегендиктен жалгыз акталып чыккан адам болгонун билдирди. Мындан сырткары Өмүрбек Бабанов жакында эле мамлекетке жардам иретинде 1 миллиард сом бергенин кошумчалады. Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар боюнча комитетинин отурумунда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик символдору жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору биринчи окууда каралды. Мыйзам долбоорунун демилгечиси Жогорку Кеңештин депутаттары Нурланбек Шакеев, Улан Премов. Демилгечилердин бири депутат Улан Премов мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын башкы мамлекеттик символдорунун бири болгон Кыргыз Республикасынын желегин алмаштырууга багытталганын белгиледи. Кыргыз Республикасынын желегиндеги нурлардын формасын толкун сымал формалардан күндүн нурларына так окшош формага өзгөртүү сунушталат. Кыргыз Республикасынын желегиндеги күн нурларынын жаңы эскизин даярдоодо бул тууну баштапкы этапта иштеп чыгуучу авторлор тартылган. Алар менен математикалык эсептөөлөр, чиймелер жана коштоочу иштер жүргүзүлгөн. Ал эми туунун өзгөрүүсү менен паспорт жана башка документтер унаалардын мамлекеттик номурларын дароо алмаштыруунун кажети жоктугу, тиешелүү деңгээлде мөөнөтү бүткөнчө иштей берери, жаңы купюра чыкканда жүгүртүүдөн алынбай акырындап өзү колдонуудан чыгып калган сыяктуу колдонулбай калары түшүндүрүлдү. Жыйын соңунда комитет мамлекеттик тууну өзгөртүү боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Жакынкы 2 жылда ипотекага үй алам деп кезекке турган 13 миң адамдын баары турак жай менен камсыз болот. Бул туурасында президент Садыр Жапаров бүгүн жаштар форумунда сүйлөп жатып билдирди. Мамлекет башчысы президент болгондон тарта ипотекалык компаниянын саясатын өзгөртүп, 1500-2000 адам үйлүү болгонун, учурда кезекке тургандардын баары 2024-25 жылдары батир менен камсыздаларын билдирди. Жаштар форумунун жүрүшү боюнча кененирээк Аклай Маратованын материалында.
2000'ge çukul demilgelüü ideyaga bay kreativtüü jaştar. Alar ölkönün argıl tarmağında emgektenip, arasında kalaada jogorku okuu jayda bilim algan studentler de var. Jaş liderler bugün Prezident Sadır Japaровтун katışuusunda kıyalımdagı Kırgızstan atalışındagı jaştar forumuna gelişip bir ayançaga çoğuluştu. Кыргызстандын жаштарынын потенциалы жогору болгондуктан аларды мамлекеттик деңгээлде колдоого алуу маанилүү. Айрыкча дүйнө тездик менен өнүгүп жаткан учурда аны менен тең жарышкан кыргыздын улан кыздарын кезиктирүүгө болот. Убагында Кыргызстандын эгемендүүлүгү, эркиндиги үчүн күрөшкөн Касым Тыныстанов, Жусуп Абдрахманов өңдүү саясий элита 20 жаштан жогору болгондуктан, бүгүн Кыргызстан заман агымынан артта калбаган андай жаштарынан уучу кур эмес. Бизде ошо мына программисттерибиз, жаңы кесиптин ээлери пайда болуп атат, көрүп атасыңар. Тегі Google'da, Facebook'da, ири компанияларда иштеген Кыргызстан жаштары бар. Алар менен сыймыктанабыз. Ошон үчүн биз жаш мамлекетпиз. Жаштарыбыз Кыргызстанды экономикасындагы бардык тармагын көтөрөт деп ишенем мен. Биздин жаштар абдан азыр дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы окуу жайларда билим алгандары бар, өз күчтөрү менен өтүп Спорт тармагында дагы ийгиликке жеткендери бар. Өзгөчө IT секторда чоң албан ийгиликтерге жеткендери бар. Андыктан мен ойлоп тилем, биз жаштарыбызды колдоп, коргоп, көтөрүп гана туура багытты көрсөтүш керек. Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда. Андыктан форумдун катышуучулары жаштарга багыт көрсөткөн иш-чаралардын өтүп туруусу, ошол эле учурда алардын үнүн угуу маанилүү дешет. Себеби интернет тармагы өнүгүп жаткан мындай маданий жыйындар алардын ой жүгүртүүсүн, мамлекетке болгон көз карашын өзгөртөт. Азыркы биздин жаштарга чоңдор жакшылап көңүл буруп, аларга ошо багыт берип, тууралап шарттарын түзүп койбосо, жаштарыбыз мындай айтканда тарбияны, үлгүнү, үйрөнө турган нерселердин бардыгын ошол соц тармактардан башка мамлекеттин мындай айтканда саясатын, алардын маданиятын, тарбиясын алып жатат. Өлкөнүн жаштарына колдоо болгону менен кыз келиндерге карата болгон көмөк коомдо сезилерлик эместиги айкын. Мындан улам форумдун катышуучулары коомчулукта аял затына байланыштуу учурга көңүл буруп, аны мамлекеттик деңгээлде карууга чакырышат. Жаштарга болгон колдоо мына ушундай форумдардын негизинде алардын сөзүн угуп, алардын үнүн угууга бул чоң бир платформа болуп берет деген үмүттөмүн. Президент Садыр Жапаровтун катышуусунда өткөн кыялымдагы Кыргызстан жаштар форумунун расмий бөлүгү маданий программа менен башталып, Кыргызстандын аргыл тармагында ийгиликке жетишкен жаштардын видео тасмасы көрсөтүлдү. Өз кезегинде мамлекет башчысы бул улуттук форум жаштарга байланыштуу маселелерди тиешелүү жетекчилер менен талкуулоо үчүн ыңгайлуу аянтча экенин белгилеп, өзү президенттикке талапкер кезинде жаштар форуму анын демилгеси болгонун эске салды. Ал форумдан бери биз жетишкен натыйжалардын баарына токтолуп олтурбайын. Эң негизги жетишкендик катары саясий коррупциядан арылууга токтолгум келип турат. Эсиңиздерде болсо керек, шайлоо учурунда мен элибизге коррупция менен аяусуз күрөш баштоого убада берген элем. Биз бир жылда кумтөрдү кайтарып алдык. Бюджеттин киреше бөлүгүн дээрлик 2,5 эсеге көбөйттүк. Ар бир жарандын чөнтөгүнө кол салып, бажы системасын ээлеп, салыктын көбүн сүлүк курттай сорогон мафияны жок кыла алдык. Мен мамлекет башчысы болуп шайланганда бул мафия бардыгы мурдагыдай кала берет. Ал тургай мурдагыдан да көбүрөөк ынтаа менен өлкөнү тоной беребиз деген ишеничте болушкан. 2 жылда ипотекага үй алам деп кезекке турган 13 000 адам 2024-2025 жылдары турак жай менен камсыздаларын белгилеген өлкө башчысы жаштардын көңүлүн жаңы билим, инновацияларды, технологияларды ыкчам өздөштүрүү менен бирге улуттук биримдик ынтымакты чыңдоого чакырды. Тилекке каршы биз баарыбыз глобалдык климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуубуз керек. Былтыр эле толуп ташкан дарыялар канчалык суу болуп, азайып калганын быйыл жайда көрдүңүздөр. Мунун өзү биз баарыбыз адаттарыбыз менен баалуулуктарыбызга маани берип, кайрадан карап чыгышыбыз керек дегенди билдирет. Тамчылатып сугаруу сыяктуу технологияларды бардык жерде жайылтуу максатка ылайык келет. Сууну, электр энергиясын үнөмдөө, заманбап технологияларга өтүү жана албетте уникалдуу флора жана фаунабызды коргоо жаңы замандын жаштарынын адаттарына айланышы зарыл.
Mümkün boluşunca özümüzün jaşo obrazımızı saktap, kiyinki muğundun taza tabiatta, jaylu jaşosu üçün zarıl bolgon iş hareketlerden barın görüşübüz gerek. Мындан сырткары жаштардын билим алып татыктуу кесиптин ээси болуусуна, экономиканын жаңы тармактарында жаштарды иш менен камсыз кылууга өзгөчө көңүл буруларын белгиледи. Президент муну менен катар жаш ишкерлерди колдоо үчүн мамлекеттик программа иштелип чыгуу тапшырмасы берилгенин кошумчалады. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Кыргызстанда 7500 киши баңгизат колдонот деп расмий каттоодо турат. Бул тууралуу Республикалык психиатрия жана наркология борборунун директорунун орун басары Жылдыз Бакирова парламенттен укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы комитетинин жыйынында айтты. Комитет отурумунда баңги каражаттары, психотроптук заттар, алардын аналогтору жана прекурсорлору жөнүндө мыйзам долбоору экинчи окууда кабыл алды. Жыйында депутаттар Кыргызстан электрондук чылым чеккен өспүрүмдөр көбөйүп баратканын билдирип, аларга тыюу салуу демилгесин көтөрүштү. Улуттук статистика комитети 2020 жылы өлкөдө маңзатка көз каранды 8500 адам бар деп эсептеген. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети эсептөө палатасынын Бишкек шаары, Чүй жана Талас облустары боюнча аймактык бөлүмүнүн мамлекеттик инспекторун пара алууга, Талас шаардык райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысын пара берүүгө шек санап кармаганын билдирди. Маалыматка караганда, Талас шаардык билим берүү бөлүмүнүн кызматкерлери каржылык мыйзам бузууларды жашыруу үчүн мектеп жана бала бакчалардын директорлорунан акча чогултуп, текшерүүнү формалдуу жүргүзүү үчүн аудит кызматкерине берген. Учурда кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилип, бул ишке катышы бар башка адамдарды аныктоо иштери жүрүп жатканын атайын кызмат билдирди. Мекеме жарандарды мыйзам бузуу аныкталган учурда укук коргоо органдарына кайрылууга чакырып, аты жөнү сыр бойдон калат деген кепилдик бар экенин кошумчалады. Ала мүдүндө алдамчылыкка шектүү адам кармалды, бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда 3 октябрда милицияга эс алуу борборлорунун биринин администратору арыз менен кайрылган. Ал 2021 жылдын июлунан 2023 жылдын январына чейин жумушчу персоналды алдап, өзүн ири инвестор катары көрсөтүп, банкет иш-чараларды өткөрүп, конокторду тосуп, үй бүлөсү менен VIP бөлмөлөрдө эс алуу кызматын колдонгон четелдик жаранга чара көрүүнү суранган. Ал шектүүнүн 8,986,457 сомду төлөөсөн качып кеткенин айткан. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголуп, шектүү катары 1985 жылы туулган аял кармалып, камакка алынды. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө кармалган жаран кылмыштуу топтордун мүчөлөрү менен байланышы бар экенин айтып, алардын колдоосуна таянып, жогорку кызматтагы адамдардан акча талап кылган. Учурда кармалган жарандын ушул сыяктуу башка кылмыштарга тиешесин аныктоо иштери уланууда. Кыргызстанда сасык тумоого чалдыккандар көбөйө баштаганын ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментине билдиришти. Мекеменин маалыматына караганда 26 ноябрда сасык тумоолоп дарыгерге кайрылгандар 5050 адам болду. Бул бир апта мурдагыга салыштырганда 13,1% көп. Ооругандардын 65% 14 жашка чейинки курактагы балдар. Буга сасык тумоо көбөйгөн кырдаал сентябрь айында катталган. Дарыгерлер сасык тумоонун көбөйүшүнө аба салкындап, адамдын организминин коргоону күчү төмөндөшү жана көпчүлүгү ооруганда жатып дарыланбай, башкаларга жугузуп жүрө бериши менен байланыштырууда. Бүгүн борбордо мода жана текстиль ассоциациясы менен биргеликте тигүү жана текстиль өнөр жайы боюнча Текспо 1-чи улуттук форум өттү. Ага ири жеңил өнөр жай тармагында эмгектенген ишканалар, 600 жакын ишкерлер, мамлекеттик органдар жана Alibaba, Wildberries, Ozon, Sauvage, Crop сыяктуу белгилүү компаниялардын өкүлдөрү катышты. Жыйында жеңил өнөр жайдын перспективаларды жана стратегиялык кызматташтык талкууланды. Муну менен катар дүйнөдөгү акыркы окуяларга байланыштуу тармакта орун алган кризистен чыгуунун жолу айтылды. Анда жергиликтүү ишкерлер өндүргөн товарларды батыштын Араб, Африка өңдүү өлкөлөрүнүн рыногуна чыгаруу, жаңы салык кодекси, ишкерлерге берилген арзан насыялар, кадрлардын жетишсиздиги, зыяндуу химикаттарды пайдаланууну азайтуу боюнча сөз болду. Ошондой эле ишкерлерге мамлекет тарабынан берилген жеңилдиктер туурасында да айтылды. Өтүп жаткан бизнес форумда ишкерлердин таанышуусунан сырткары эки тараптуу кызматташуусуна да аянтча каралган.
Азыр баягы дүйнөлүк кырдаал кичине оор болуп атпайбы? Мисалы үчүн курстун өзгөрүшү, доллар кымбатташы, рубль арзандашы биз мисалы үчүн Россияга экспорт кылгандыктан бул эң биринчи көйгөй. Экинчи көйгөй ишкерлердин жана компетенциясы. Мисалы үчүн жаңы салык кодекси эмнеге биз маселени көтөрүп атабыз? Азыр панелде дискуссия болуп атат. Ишкерлердин түшүнүктөрү жок болуп атат. Баягы билим компетенциялары жетишпей калып атат. Себеби биз баягы хаустан 90 жылдар менен өнүгүп келип эле баягы дикий капитализм деп коет. Ушундай абалда болуп калдык да. Бирок бул бир жагынан, бир тарабынан карасаңыз, абдан эле чоң ири компаниялар ачылып Кыргызстанда жаш ишкерлер чыгып, чоң компаниялар өнүгүп, жаңы рынокторго багындыра баштады. Ошондой жанагы билими жетпей калып, акчасы, ресурс жетпей калгандар менен ушул жеткендерди бириктирип, кеп кеңешин кылып, консультация кылдырып, ишкерлерге бир гана маалымат жетпей калат экен да көбүнчөчү. Ушул маалымат тарабынан, билим тарабынан күчтөндүрүшүбүз керек. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев көчмө жыйынтыгында мамлекеттик органдар менен макулдашуу менен ири реконструкциядан кийин Жибек жолу проспектси 286 дарегиндеги Мончо ден соолукту чыңдоо комплексин ачуу тапшырмасын берди. Имарат 2 кабаттуу, жалпы аянты 2705.41 чарчы метрди түзөт. 240 орундуу буу бөлмөсү, бассейн, гардероб, массаж бөлмөсү, сулуулук салону, эс алуу бөлмөсү, намазкана жана ашкана мүмкүнчүлүгү чектелген өзгөчө жарандар үчүн лифт, автопарк бар. Бишкек шаарынын мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгынын сынагына ылайык долбоор Нурстрой Групп уюму тарабынан иштелип чыккан. Ал эми курулушту Лидер Хаус КК подрядчысы жүргүзгөн. Бүгүнкү чыгарылышыбыз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.